Өткөн жумада түзүлгөн акыйкат шайлоо үчүн жарандык кыймылы бүгүн 19-сентябрда алгачкы жыйынга чогулду. Анда эки маселе: борбордук шайлоо комиссиясынын маанилүү чечимдери жана алардын мыйзамдуулугу, талапкерлерге түзүлө турган негизги шарттардын жоктугу талкууланды. Жыйынга экс-президент Роза Отунбаева баштаган коомдук жана саясий ишмерлер, эксперттер катышып, Абдыгани Эркебаев модераторлук кылды. БШКнын мурдагы төрагасы Акылбек Сариев, Ахматбек Келдибеков боюнча БШКнын чечими олдоксон болуп калды. Аны каттабай турган болсо, Келдибеков талапкер катары өзүн өзү көрсөткөндөй эле чечимин айтып коюшу керек эле деп билдирди. Андан сырткары талапкерлердин жасалма кол топтоосу боюнча буларга кайрылды. Бүгүнкү күндө БШК ар бир жарандын, ар бир талапкердин кол тамгаларын 1000-ден 20-30 миңге чейинкисин жараксыз деп тапты. Азырдан шектен белгиле койсок болот, арасында бир жасалма колдор жетиштүү. Демек бүгүнкү күндө жоопко тартуу маселеси турат. Мындан ары ошол тиешелүү органдар кандай мамиле кылат? Бул боюнча бул маселени бул частный обвинение кирбейт, бул публичный обвинение кирет. Демек маалымат болсо жетиштүү. Жеке ачык айып койгон жазгыш ошен козгоо боюнча мисалы маалыматты мамлекеттик орган борбор шайлоо комиссиясы жарыялады. Масалык майырмачылык каражаттары жазып чыкты. Ар бир талапкердин канча миңдеген кол тамгалары жараксыз деп табылганы боюнча. Акыйкаттуу шайлоо үчүн кыймылын чакыруусу менен келген мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси Дастан Ногоев учурда 3,055,000 жаран биометрикалык каттоодон өткөндүгүн, ошолордун ичинен 2,000,000 ашуун жаран шайлоочулардын тизмесине киргендигин айтты. Статистика боюнча үстүбүздөгү жылдын башынан тарта 3,800,000 жакшы 18-ден өткөн жараныбыз бар. Салыштыра келсек, бүгүнкү күндө 800,000 ашык жараныбыз биометрикалык каттоодон өтө электейт, Дастан Ногоев. Андан соң жарандык активист Нурбек Токтокунов доклад окуп, талапкерлердин тең укуктуулугу туурасында жана административдик ресурс тууралуу баяндап берди. То есть если кандидат он находится во власти, он по-любому ар дайым административдик ресурс болуп келген. Эгерде талапкерлерди бийлик көрсөтө турган болсо, ал ар бир административдик ресурсту колдонот. Аны билүү жана ага каршы чыгуу үчүн системаны колдонуу керек. Мисалы, Бабанов бардык мыйзам бузууларды билет, бирок ал бийликтегилер менен кандайдыр бир келишимге келип алган. Башка талапкерлер мыйзам бузууларды көрүп сотко кайрылышат, бирок туңгуюкка кептелип кала беришет. Основной кандидат не наполняет. БШКнын мүчөсү Кайрат Осмоналиев бир катар тиешелүү суроолорго жооп берип жатып, БШКнын Ахматбек Келдибеков менен Искак Масалиев президенттикке талапкерлердин катарынан чыгаруу туура эмес болгондугун белгилеп, эки маселеге тең каршы добуш бергендигин айтты. Ошондой эле Азимбек Бекназаровду тергөөгө чакыруу тууралуу атайын органдардан БШКга кайрылуу келе электигин билдирди. Эгерде мындай кат БШКга түшсө, комиссия мүчөлөрү аны карап чечим чыгарат, дейт Кайрат Осмоналиев. Эгер укук коргоо органдар ошо запрос арыз менен кайрылса, анда анын тагдырын биз чечебиз өзүбүз эле добуш менен. Керек болсо, если есть конкретно обоснованные аргументы, мы можем дать согласие на привлечение к уголовной ответственности. Это вынесение постановления в качестве привлечения в качестве обвиняемого. Вот это только. На задержание и на арест. Если мы решим. То есть нам нужно 7 голосов для того, чтобы, то есть не нам, а по запросу ответить. Бүгүнкү жыйында легендарлуу парламенттин төрагасы болгон Медеткан Шеримколов БШКга кайрылуу жасады. Эл арасында жүрүп жаткан Өмүрбек Бабанов президент болсо, Бакыт Төрөбаев премьер-министр болот деген сөздөр туура эмес деп айтты. Эртең Кудай буйрутуп Бабанов жеңип калса, я за него буду голосовать. Буду поддерживать его. Жанагы Бабанов Төрөбаевди колдогондор айтат. Бабанов сөзүңө тургун. Премьерликти берген дейт. Президенттин премьерликти берүүгө эч кандай укугу жок. Никакого укугу жок. Мына азыр Сапар Исаков шайланды. Эгер ушул жигит жакшы иштеп кете турган болсо, 2020-жылга чейин иштей берет. Только после парламентских выборов может быть избран новый президент. Может быть, анын жарым жылына айналып коет. Это другой вопрос. Ал өзүнүн ишине жараша болот. Бирок автоматически эгер Бабанов президент болуп келсе, Төрөбаев премьер-министр болот деген туура эмес. Мына ушул нерсе эртең элдин арасында наразылыкты жаратышы мүмкүн.
Ошого жол бербеш керек. Центризбирком, вы должны сделать серьезные замечания по этому поводу. Акыйкатчы Кубат Отурбаев мамлекеттин негизги милдети биометрикалык каттоодон өтпөй. Жаткан калкты каттоодон өткөрүүгө жакшы шарттарды түзүп берүүсү керектигин белгилеп, БШК массалык маалымат каражаттарына кош стандарттуулукту кармап жаткандыгын айтты. Талапкерлерди баягы орусча айтканда чёрный пиар деп коет, каралоон улантып атат. Бирок ошондойлордун үстүнөн кайрылуулар келип түшкөн убакта Борбордук шайлоо комиссиясы башка массалык маалымат каражаттарына колдонгон чечимдерин колдонбой жатат. Башкача айтканда бул жерде дагы кош стандарттуулук байкалып атат да. Мен ошону ачык айталам, мисалы чагылган деген интернет баракча укугунан ажыратылды, а ошондой эле маанайдагы маалыматтарды эмгигиче басып аткан айрым интернет баракчалары, агентстволары БШКнын элегинен жакшынакайлы өтүп кетип атат. Жыйында экс-президент Роза Отунбаева да журналисттерге кайрылуу жасап, талапкерлер тууралуу ири аналитикалык материалдарды жасоону сунуштады. Мына могу журналисттер биздин да көп окшойт бул жерде. Рахмат журналисттерге. Булар да өздөрүнүн ишин жасап атат. Мына биздин бүгүнкү сөзүбүз сиздерге да жем берди. Келерки публикацияларга деп ойлойбуз. Бирок 1-2-3 сиздерге да мен кайрылуум бар эле. Мына бүгүн биз кандидаттарды талкуулап атабыз. Азыр ким айтып кетти? Туура айтып кетти. Мына медишин кош сиз айтып кеттиңиз. Бу саясий программаларын булардын биз такыр жөнүндө эчтеке билбейбиз. Мына барып элди жыргатам, анан суун чыгарып берем, кредитин тиги үстөк пайызын төмөндөтөм деген ушундай сөздөрдү, жалаң ушундай сөздөрдү угуп атабыз. Ой, слушайте, мандат совершенно другой президенттин мандаты. Такыр башкача. Жанагы кечиресиздер жана беш указыда бул такыр башка операдан, туурабы да? Алда мындай бир немеси тиешеси жок президенттин мандатына. Ошондуктан мына биз сиздерге да кайрылат элек. Азыр мындай бир жөн эле мындай үстүртөн эмес, мазмундуу бир разборкаларды жасаш керек го, мындай бир анализ. Жогорку соттун мурдагы төрагасы азыркы коомдук ишмер Курманбек Осмонов Борбордук шайлоо комиссиясы коллегалдуу жана укук коргоочу орган шайлоого арналган мыйзамдарды конституцияны БШК түз колдонууга милдеттүү. Ошо шайлоого арналган мыйзамдарды конституцияны булар түз колдонушка милдеттүү да. Аны эми аерде отуруп алып баягы өз каалагандай интерпретация кылып же болбосо тараптардын аерге келген жүйөлөрү жөнүндө же ак же көк деп эчтеке айтпайт. Единственный бир гана сотто доводы заявителей насчет международных конвенций несостоятельны деп койду. Анткени ошол конвенцияда жазылып турат, ошол мамлекеттердин конституциясына жана мыйзамдарына ылайык шайлоолор өткөрүлөт деп. Демек биздин мыйзамда туура жазылган эл аралык конвенцияларда жаза берет ошентип, алардыкы туура эмес деген мааниде болуп калып атат. Меморандумга экс-президент Роза Отунбаева, легендарлуу парламенттин төрагасы Медеткан Шеримкулов, Жогорку кеңештин мурдагы төрагалары Абдыган Эркебаев, Зайнидин Курманов, мурдагы премьер-министрлер Апас Жумагулов, Феликс Колов, Равшан Жээнбеков баштаган саясатчылар, коомдук ишмерлер жана жарандык активисттер кол коюшкан эле. Акыйкат шайлоо үчүн жарандык кыймылы кийинки жумада өткөрүлө турган болду. Тазагүл Эмилбек кызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.